Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн Бишкек шаарынын Ленин райондук сотунда 11 журналист боюнча жыйынтык чыгып, анын жыйынтыгында Махабат Тажибек кызы 6 жылга, Азамат Ишенбеков 5 жылга эркинен ажыратылды. Негизи бул канчалык чечим мыйзамдуу, канчалык бул жерде мындай ушул нерсенин сөз эркиндигине, Кыргызстандагы эркиндиктердин абалына жана негизи эле Кыргызстандагы мындай бир демократиялык процесстерге кандай таасирин тийгизет, ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто укук коргоочу, мурдагы акыйкатчы Турсунбек акын болмокчу. Турсунбек мырза, саламатсызбы? Саламатчылык, рахмат. Алгач эле сизге ушул жалпы бүгүнкү журналисттер боюнча 11 журналисттин соттук чечими боюнча эмне деп кандай биринчи реакцияңыз кандай болду? Кандай ойлойсуз? Жалпы бир комментарий айтып кетсеңиз. Менин кичине суроом бар, жана экөөнө жанагындай чечим чыкты. Башкаларына эмне болду калгандарына? Махабат Тажибек кызы 6 жыл, Азамат Ишенбеков 5 жыл, Актилек Капаров, Айке Бейшекеева, булар пробациялык көзөмөл менен чыгышты, анан калгандары акталды. Канча убакыт 3 жылдык пробациялык ошондо деген жетөөсү акталды. Мен анда жооп бере берсем болобу? Эми биз өзү Кыргызстан Борбордук Азияда демократиянын аралчасы деген 90 жылдар атка конгонбуз. Мына ошол аралча бойдон 2023 жылы октябрга чейин ошондой атта келдик. Сөз эркиндиги, демократия, адам укугу боюнча ошо кошуна өлкөлөргө салыштырмалуу бизде демократия жагынан көп өзгөрүүлөр, көп өнүгүштөр болгон. Тилекке каршы октябрь айынан баштап, былтыркы жылдан баштап мына ушу бизде ушу демократия жагынан, сөз эркиндиги жагынан аябагандай чоң кысымдар болуп ушул саясатчылар камалып октябрь айында былтыркы жылдан быйылкы жылы журналисттер камалып 11 журналист. Мына азыр эми сот чыгып бүгүн алардын кээси соттолуп, кээси апробация кылып, кээси акталып ушундай чыгып атат. Мен ойлойм, бизде конституция бар. Конституциянын авторлорунун бири катарына жаңы конституцияны иштеп чыктык биз. Адам укуктары боюнча декларация бар. Анан ошонун негизинде бизде Кыргызстанда сөз эркиндиги болуш керек. Адам укугу керек. Ар бир адам өзүнүн пикирин эркин айтыш керек. Бул 38 статьяда, 31 статьяда, 39 конституциянын статьясында пикет, митингдер, ар ким өзүнүн пикирин эркин билдирүү, демократия деген баардыгы ошо биздин конституцияда жана декларацияда ачык белгиленген. Анан ошон үчүн мен бүгүнкү чыккан соттун чечимин колдой албайм. Бул конституцияга жана мыйзамдарга каршы кабыл алган чечимдер. 6 жылга, 5 жылга соттолгондо алар мындай кылмышкер эмес. Өзүнүн пикирин эркин билдирген Тажибек кызы, башка журналисттер, алар ошондой жанагындай жаза алышкан өзү туура эмес. Мыйзамга да туура келбейт, конституцияга да туура келбейт, моралга да туура келбейт. Бул ачыгын айтканда бир соттордун баягы анткени соттор кайсы кылымдан бери ушул бийлик кайсы бийлик болсо да ошол бийликтин ошолор менен баягы кызматташып иш кылып келе жатат да. Анан ошол үчүн жанагы жогорку соттун төрагасы дагы арыз жазбаса керек, ал дагы бекеринен кетип аткан жок. Ошон үчүн бул адам укугу тебелеген, ачык эле айтайын, тебелеген. Мына эми апробация менен дагы үчөө төртөө бошотулуп атат, анан башкасы 6 жыл акталып атат. Акталсам да буга чейин кармаган укук коргоо органдары, МВД, анан тергеген тергөөчүлөр, анан прокуратура, ошолордун баары жооп бериш керек да. Алар канча айдан бери отурушту. Анда акталып чыккандан кийин ким күнөөлөрдү? Аларды кармаган, аларды камаган, иш козгогон тергөөчүлөр анда тиешелүү жазасын алыш керек, кан алган. Биз биринчи күндөн баштап эле ошол эле кең правачылар жөн боюнча да мына акталышты, баардыгы толугу менен акталышты. Эми азыр Абжалаевди жатат, ал башка. Мына азыр журналисттердин көбү акталышты. Биринчи күндөн баштап мен укук коргоочу катары айтып келе жатам. Ай, туура эмес. Сөз эркиндиги биз жолго түшкөнбүз. Ошо жолдон тайбайлы. Бул бийлик канча көп иштер жасап атат, жакшы иштери бар, жок эмес, илим бар, көрүп атат.
А бирок деген сөз эркиндиги адам укугу боюнча, демократия боюнча жазып аткан иштери бу туура келбейт. Биздин ошо 15 жылдан бери келген аракет кылган 25 жылдан бери аракет кылган ишибиздин баары текке кетип атат. Демократияны куруп, Кыргызстан өзү укуктук коом, демократиялык коом, сөз эркиндиги сакталган коом деген атка конгон биздин эл аралык мындайча айтканда аброй келип атат. Анан ошон үчүн мен колдой албайм, туура эмес деп айтат. Анан ушул жерде мисалы бул журналисттердин өздөрүнүн мындай бир жалпы кайсыл мыйзам боюнча камалып аткандагы ар дайым суроо туудуруп келет да, себеби дегенде булар массалык башаламандыкка чакыруу. Бул деген Кыргызстанда акыркы убактарда мындай бир саясий куугун топтоонун, саясий активисттердин, блогерлерге карата мындай бир эң көп колдонгон мыйзам болуп калды да. Негизи ушул мыйзам кандай колдонулушу керек болчу? Булардын баарына эле интернетте оюн жазып койгон кишилердин баарына эле колдонула бергени канчалык туура? Негизи эле мисалы ушундай бир дежурный деп коет, ушундай мыйзамдардын мүмкүн аларды жарандык коомбу, укук коргоочуларбы, мүмкүн аларды кайрадан ойлонуп чыгыш керек. Ушул мыйзамдар кандай иштеши керек деген критерийлерин аныктап толугу менен анан иштесе болбойбу? Эми массалык тополонго чакыруу же болбосо бийликти алмаштырууга деген мыйзамдардын бар, ошолордун беренелердин бар, азыр сиз айтканга айланып кетти. Мына ошол эле Олжобай Шакирден баштап андан кийинки камалгандардын бардыгы ошол статья менен кетип атат. Журналисттердин бардыгы, саясатчылардын бардыгы, укук коргоочулар кээ бир блогерлер деп атабыз, ошолордун баардыгы ошол жана массалык тополонго чакыруу деген статья менен кетип атат. Бул өзү туура эмес, бул дагы дежурный статья. Мунун баардыгы тарых өзү тастыктайт, адамдын укугун толугу менен бузуп атат. Ошол жанагы статья, ушул беренени койгон тергөөчүлөр, укук коргоо органдары жана МВД-нын кызматкерлери, анан прокуратуранын өкүлдөрү, мына ушулардын баардыгы мыйзам алдында жооп берет. Бул өтө чоң жаза. Алар ушундай статья коюп атып, бул тарых алдында чоң күнөө кетирип атканын билген жок. Адамдар дубал соо болуп, канчалаган адамдар, мына азыр мен өзү Олжобай окшогон жигит адамды мен өзү жакшы көргөм. Олжобай менен мамилем да начар, канча айтышты ал киши менен, бирок ал кишини бекер камап турат. Ал жөнөкөй айтып койду, чыгыңыздар деп, пикириңизди билдириңиздер деп. Ал бул мамлекетти төңкөрүшкө чыгаруу эмес да. Мен бир Олжобай деле айтып атам, андан башкалар дагы баарын айтып отурбайм. Ушунун баардыгы туура эмес. Атайын бир коюлган статья да, бул туура эмес. Бирок мен бир нерсени айтайын, атайын силердин кеңсеге келгенден кийин мен бир нерсени айтайын. Негизи азыркы бийликтин укук коргоочуларынын соттун чечимин туура дебейм, мен аны аларды күнөөлөйм. Мыйзамга, конституцияга каршы иштер аракет кылат. Бирок экинчи бир нерсе бар да, мен айта элекмин көптөн бери, бир чети бул да сабак болуп атат да терезе. Эмне үчүн табалагандык эмес, бир чети сабак. Анткени ошо Сооронбай Жээнбековдун убагында бул мыйзамдар дагы кабыл алына баштаган улам улам. Анын убагында мына мисалы реакция бир, реакция эки деген билесиң, кыймылдар чыкты, катышты, алар күнүгө жума сайын пикет кылышты, митинг кылышты, жүрүш кылышты, Сооронбай Жээнбеков кет деп айтышты. Жээнбеков болсо эч кандай чара көргөн жок кой, демократияны сактайын, сөз эркинди сактайын, кылбайын, куугунтук кылбайын деп ким койду? Алар болсо күнүгө чыга беришти, ушуда кыйкыра беришти, кет деп айта беришти. Баягы өмүрү саясатка келбеген жаштардын баардыгы көчөгө чыгып кыйкыра беришти. Анан мен демократмын десе эле, сөз эркиндиги десе эле, баягы оюна келген эменин баарын жасашты. Мына ошол жигиттердин баары, кыздардын баары кайда? Анан мына акыры Сооронбай Жээнбековду кетиришти да. Мен Сооронбай Жээнбековду кетиришим мисалы каалаган эмес элем. Ал киши мисалы көп ишти жасаган. Мындай кээ бир иштер жасай албай калды, бирок сөз эркиндиги боюнча, демократия боюнча эч зыян кылган жок, куугунтук кылган жок. А бирок анын мойнуна минип, мындайча айтканда баягы колдон келе тыкылып, анан акыры кетириштим. Акыры мына революция болду, тополон болду, акыры кетти да. Бирок ал кишинин дагы эмеси бар да мындай, ал жактоочулар бар. Бийликти да сыйлаш керек да, азыркы бийликти сыйлаш керек, мурдагы бийликти сыйлаш керек. Алар Жээнбеков жаман жакшы болуп алып келип, анын башына кечирип койгон, сүйүп ушундай бир жаман иштерди кылышты, балчык орнотушту.
Мына акты акыры азыр бий көрүп атат да. Сонун бардыгы азыр сабак болуп атат. Бир чети сабак болуп атат. Кана эми ошол жакта ошол кезде реакция бирде, реакция экиде кыйкырып жүргөн жигиттердин бары кайда? Алардын баары бирөө бизнес кылып, бирөө болсо ак үйдө турат. Мисалы ошо министрликте зам министр болуп же министр болуп ак үйдө турушат. Азыр ушул эле чыгып аткан адамдарды, пикетке минтип чыгып аткан адамдарды куугунтуктаган, ошолорго бут тоскон мыйзамдардын авторлору болуп атышат. Аларды чыгып алып азаттыкта ошо бийликтин кызыкчылыгын колдоп атышат. Кайда ошо жигиттердин баары? Алар бардыгы бирөө бийликке кеткен, бирөө бийликти мактап жүрөт, бирөө бизнеске кеткен. Ошо жигиттердин бардыгы жок азыр кыздардын баары. Мына мындай эки жүздүүлүк болбойт да. Көп себептер эле, эптеп эле ЖМБкти кетириш үчүн чыккан экен ошо. Мына азыркы бийлик талак кылып атат бизди. Конечно, азыркы бийлик аяк аракети менен туура эмес деп эсептейм, мыйзамга туура келбейт. Укук коргоо органдарынын аракети, соттордун аракети. Конституцияны бузуп атышат, бирок буда сабак болуш керек. Мына энди булар кайда баягы? Булар кайда? Баягы коомдо өкмөттүк эмес уюмдар кайда? Дайыны жок. Кан азыр көчөгө чыгып бирөө бир айткан адам бар, жок, коркот бар. Мына силер дагы кайсы күндөн бери чакырып атасыңар. Келип пикирин айткан адам жок. Дагы эле баягы эски гвардия биз жүрөбүз. Пикирибизди билдирип, ачык айтып, президентке чейин кирип, кең правачыларды колдоп, журналисттерди колдоп, Тажибек кызын эмне күнөөсү бар ал байкуш? Эмне болот? Темиров аялы болгону үчүн күнөөлүү. Ошондой болуп атат. Куугунтук болуп атат. Анткени Болот Темировду кетирди. Мен Болот Темировду дагы өмүрү сүйлөшкөн адам эмесмин. Мен анын позициясын да колдобойм. Кээ бир жерде бир эле жактуу баягы популизм кылган жактары бар ал жигит. Ошол эле жанагы Ташиевке карата, башка карата кээ бир такталбаган маалыматтарды чыгарган жактары бар. Мен аны мисалы көп колдойм, өмүрүм сүйлөшкөн эмесмин. А бирок ошол Болот Темировду граждандыктан ажыратып, анан бияктан күч менен өлкөдөн чыгарып, анан соттоп, анан куугунтуктап, бул туура эмес. Ал биздин гражданин, пикирин эркин билдирип атат. Кандай болгондо да. Эми ушундай ишке барган анын үй бүлөсүн мындай кылып атат. Анан жанагы Айке деген журналистке бекер эл аралык уюмдар сыйлык берип атат ага дагы. Ал деле жөн эмес. Анан булардын баардыгы бийлик бүгүн бар эртең жок да. Мен бул бийлик турсун деген, мен бул бийликти колдогон адаммын, билесиңер. Азыр да колдойм. Көп жакшы жактары бар. Бирок дардандап кетпесин да. Баардыгын эле басагалы эле анан оозун эметип бекитип, анан баардыгын адам тебелеп, камап, коркутуп, бул туура эмес. Бул жакшылык алып барбайт. Мен баштан бери айтып келе атам, бул жакшы. Бирок мына ошо кыйкыргандардын баары кайда кайдан? Баягы бийликти сындап, Сооронбай Жээнбековду сындап, Атамбаевди сындап жүргөндөр кайда? Дайыны жок жогору. Потому что убактылуу гана чыгышкан, эптеп баягы күндөлүк бир максатка жетиш үчүн чыгышкан. Анан жоголду баардыгы. Теризат. Бар жоголду. Анткени алар баягы мындайча айтканда туруктуу оппозиция эмес болгон эмес да. Убежден адамдар эмес болчу көбүнчөсү. Бийликтин, байлыктын кулу болуп кетишти. Бирөө бизнеске кетти, бирөө мына азыр төртөө бешөө бийликте отурат. Ошолордун баардыгына азыр ошо чыккандардын баардыгына куугунтуктап атат. Ошол реакция бир, реакция экиде жүргөндөрдүн баары азыр ошол бийликке отуруп алып куугунтуктап атышат. Билгизбей. Мен муну айтпасам кимди айтат? Ушунду айтып коеюн дедим да. Анан негизи эле бул жерде дагы бир нерсе болуп атат. Махабат Тажибек кызы менен Болот Темировдун жаш чет элек баласын сот аны социалдык көнүктүрүү башкармалыгына анын камкордукка алуу маселесин тапшырыптыр. Анан Болот Темиров өзү да жазып атат, эгер социалдык көнүктүрүү башкармалыгы ушул баланын азыркы жашап аткан чоң ата чоң апасынын же болбосо тайнесинин үйүндөгү шарты начар деп табылса аны деген үй бүлөдөн алып коет деген да коркунучтар болуп атат да. Бул жерде негизи ушул канчалык туура да, бир ата энесинин бирөөсүн деген Кыргызстандан кууп салып, экинчисин болсо түрмөгө отургузуп коюп, анан аларды үй бүлөдөн алып мындай балгасы аркылуу кандайдыр бир ушул журналисттерге басым көрсөтүүнүн жолу, муну кандай бааласак болот? Баласын эмне кылды? Жанагы кичинекей баласын эмне кылды? Социалдык өнөктүрүү жагына бердиби? Ошолор камкордук маселесин аныкташ керек экен. Ким кайсыл жакта калат, же болбосо постерди үй бүлөгө берилеби деген. Эми бул да туура эмес. Мына канчасында сакта Атамбаевдин убагында Аида Салянова соттолду, билесиз. Соттолуп кетмеди ал, камакта отурмак, бирок жаш чет элек баласы, эмчектеги баласы, жаш чет элек баласы болгонуна байланыштуу ал бошотулду. Ошондой эле тем более Болот Темиров болсо качып жүрсө эме тиги куугунтуктап салса, эметип салса, аны өлкөдөн чыгарып салса, өлкөгө келе албаса, соттун чечими болсо, анан аялы минтип бул жакта болсо,
анан аял мындай соттошту кереги жок болчу, жаш баласы болсо туура эмес. Бул да адамдык укугун тебе эле, бул өтө мындай айтканда өтө катуу эме да, мындай жаза да. Эмнеге өчүрүшөт ал? Болот эмне элдин душманы. Эми ал деле бир кыргыздын баласы да, анын да айткандардын баары туура деп айта албайм. Ал дагы кемчиликте бир жакты кеткен жактары бар. Ал дагы вот грант алып аткан жактары болуш керек. Мен аны алды алып билбейм. Ошо ал дагы бир батыштын биз чалып аткан жактары бар. Эми ал эмне кылат? Бир грант алыш үчүн бирдемени кылыш керек. Бирок ал кандай алаңында да окуп атат. Грантты көрүнгөн адамга бербейт да. Чет мамлекеттен эле көрүнгөн адамды каржылабайт. Ал ага проект жазыш керек. Аны башты иштетиш керек. Күн түнү эмгек кылыш керек. Компьютерге отуруш керек. Аны обосновать этиш керек. Жана фонддордун эл аралык фонддордун алдында. Анан грант алат. Ал грант алган адам деле күнөөлөбөш керек. Анан алып атат. Анан эми анан бийлик азырандап бүт элпордун баарынан да өлкөдөн чыгарып тастагандай болду. Анан канчалаган адамдар чет мамлекеттен грант алып жашап атат. Алар анан социалдык гранттар бар, мектеп куруп атат, жол куруп атат. Алардын баары күнөөлөргө болбойт. Анан сөз эркиндиги болсо анда конституциянын баарын азыр кайрадан өзгөртүп диктатуралык авторитардык режим курабыз деп туруп анда бүт баарын адам укугу жөнүндө иштеткендин баарын жоюш керек анда. Конституция сонун конституция, мына биз иштеп чыккан конституция. Кылып аткан чечимдердин баары конституцияга каршы. Конституция төп келбейт. Кандай анан? Мындайча айтканда эме болот го? Двоякость болот го? Конституция эл аралык биз совет адам укугу боюнча комитеттин мүчөсүбүз. Кеңештин мүчөсүбүз. ООНун алдында. А бизде алган милдеттенмелерибиз бардыр. Сөз эркиндиги, адам укугу, демократия боюнча. Мына азыр ошо адам укугу боюнча кеңештен чыгып калсак эмне болот? Мына эл аралык коомчулуктун алдында о Биркен Улуттар Уюмунун алдында ОБСЕнин алдында биз отчет беришибиз керек. Отчет берет мамлекет атайын доклад кылат атайын отчет берет адам укугу кандай Кыргызстанда аткарылып атат. Анан кандай болот эми азыркы 11 журналисти чыркап соттоп атат. Ал эми акталган журналисттердин алдынан да укук коргоондор жооп бериш керек анда. Мына туура эмес соттоду, туура эмес тергеди, акталды, анда буларды соттош керек деп ушундай чечим кылыш керек кандай болот. Анан кандай анан алардын үй бүлөсүнөн ажырап жаткан күндөрүчү айлап канча убакыт болуп кетти аларда эсимден да чыгып кетти. Мисалы 11 журналист кармалган канча убакыт болуп кетти мисалы. Ал 7 ай, 8 ай го дейм. 8 ай эмес жок болсо канча болот туура. А 8 ай алардын жатканы боюнча ким жооп берет? Мына акталган журналисттерди айтам мага. Акталгандарын айтам. Ал эми жана кама 6 жылга 5 жылга кесилгендердин өзү да туура эмес деп ойлойм. Сөз эркиндиги үчүн келип атат. Тем более болот аял болгон. Ошондой эле айтыш керек мисалы. Мен өзү Махабат Тажибек кызымын өмүрү көргөн эмесмин. Айкесин вообще эле көргөн элекмин. Орустун баягы мен баягы эме катары эме деп коеюн. Ветеран катары, ошо укук коргоо жагынан баштоочусу катары, демократиялык коомчулуктун өкүлү катары, Кыргызстан иммигрант кыймылынын башчысы, Борбордук Азияда конгресстин координатору, укук коргоо кыймылынын төрагасы катары мен айтпасам ким айтат аны? Адамдын убасы болот. Азыр укук коргоо органдарда байкасың, чарчактабасың. Сотторду чарчактабасың. Мунун баары бүгүн бар, эртең жок. Эртеңде күн келет. Бул бийликти эми колдой эле атпайсызбы? Эмне кылабыз? Бар жана колдоп атабыз. Эми ардан бери болуш керек. Адамды убасы болот бар да. Анда адам укугун коргоо, укук коргоо, анда мамлекет укуктук мамлекет эмес, демократиялык мамлекет эмес. Анда жөн эле биз авторитардык же болбосо бир мындай диктатордук мамлекет деп анда ошондой чечим кабыл алып конституцияны кабыл алып. Эми айтып атпаймынбы, жакшы жагын айтып атабыз. Көп иш жасап атат президент баштап. Башкалар премьер иштеп атат. Ташиев иштеп атат. Аны көрүп атабыз, көп иштер жасалып атат. Бирок адам укугун бузуп, демократияны тебелеп, сөз эркиндигин муунтуп, камап, анан ошонун эсебинен анан мындай эми иштер жасалыш керек да. Мен муну айтып эле атам. Бирок айтып аткан менен деген кичине угуп коюш керек да. Бирок мына да канча саясатчылар камалып чыкты. Парламент болсо жөнөкөй эле кол жоолук болуп калды. Мындай жөнөкөй эле бир органга айланып жана нотариуска айланып калды. Чын эле нотариус толук айланбаса да ошого бир жанагы отун чийип деген бир жанагы эмени Орунтаев деген эме келип алып бир эле жөнөкөй эле бир эменин агентствонун директору келип алып эмелерди окутуп атат, депутаттарды окутуп атат. Мына бүгүн Нурлан Шакиев туура айтып тур. Эсел чарчаңдаба, сен эркелебе деп айтып атат. Эми парламентти да тебелеп түштү. Эми ушундай кандай болду? Депутаттар болсо уже бүт 10 чакты 20 чакты депутат уже кетирди. Кээсин соттоп атат, кайра чыгып атат. Ушундай болгон. Ушу демократия, ушул демократия бул. Бул туура эмес да. Азыркы бийликтин чоң иши жасап атат. Мына бул бир дагы буга чейинки бийликте жасап алган чоң ишти мына экономикалык, социалдык,
Bu көп реформалар жүрдү. Саясий реформалар жүрдү. А бирок деген парламент ушунчалык деңгээлге чыгып атат. Демократия ушунчалык деңгээлге чыгып атат. Азыр ар ким өзүнүн сөзүн пикирин айта албай калды. Бар коркуп калышты. Бул эмне деген сөз? Парламент болсо өзүнчө эле бир кол жооп байланып калды. Кандай болот эми бул? Биз анда демократиялык мамлекет деген атты болчубуз эми. Эмне кандай абалыбыз болот эми? Ошон үчүн бул жакшы калып барбайт. Мен баштан эрке бул жакшы калып барбайт. Азыркы бийликтин турганы жакшы, иштеп атканы жакшы, бирок деген адам укугу сөз эркиндигин демократия боюнча жазагандар тегинден тескери болот. Бул деген адамдардын убасы деген болот. Азыркы бийлик да ошол кыйналып, кысталып, соттолуп, камалып, бычак жеп, кан кетип, туугандарынан ажырап, балдарынан ажырап келишкен болот. Анан өзүлөрү шер алдын чокой ийип коюш керек, өзүлөрү кандай абал менен алда келген. А бул соттолгон журналисттер, камалган саясатчылар, журналисттер, жанагы укук коргоочулар, блогерлер кандай азап тартып атышат, үй бүлөсү кандай сарсанаа кылып атат. Эмне үчүн биз ал жөнүндө ойлоп көрөбүз? Туура эмес деген ойлош керек. Адамдардын убасы бар да. Кудай деле карап турат да баары. Ошон үчүн мен бул жерде Анан негизи эле ушул журналисттердике болгон кысым, анан жалпы эле саясий куугунтуктарды алып карасак, бул Кыргызстанда болуп аткан экономикалык жана башка инфраструктуралык чоң долбоорлордон сырткары болуп аткан бул иштер, мисалы буга чейинки бийликтерди алып карасак, сиз мындай бир тарыхый мындай бир мааниде алып караганда, бул Кыргызстанда азыр ушул нерсе эң чоң деңгээлине жеттиби? Же мурдагы бийликтердин убагында кандай эле, мисалы ошол эле Акаевдин убагын алып карайсызбы, Бакиевдин убагын алып карайсызбы, Атамбаевдин убагын алып карайсызбы? Азыркыдай журналисттерге кысым, азыркыдай мындай бийликке карата бир сын сөз айткандардын баарын эле барып камап койгон, ушундай болгонбу буга чейин? Кандай болгон эмес. 23 жылга дагы кайталап айтат. Октябрь айына чейин, 23 октябрга чейин мындай кысым болгон эмес. Азыркы мамлекет башчысы Садыр Жапаров дагы 22 октябрь айына чейин 20 жылга чейин татынакай иштеди. Эч кандай адам укугу тебеленген жок, демократияны муунткан жок. Мына баардыгы былтыркы октябрдан башталды. Мына бир жыл болду. Бир жылга чукулдап калды. Кимден кандай указание алышты мен түшүнбөйм. Эмне үчүн булар адам укугун тебелеп, демократияны басынтып, сөз эркиндигин басынтып. Азыр президент айтып атат. Мен демократияны төбөлөткөн жокмун. Конституцияны бузбайбыз. Мыйзамды иш кылабыз. Адам укугун тебелебейбиз. Биз только мыйзамдын негизинде иш кылабыз дейт. Туура эмес. Кандай мыйзам негизинде иш кылсаң да камалбаш керек да, куугунтук кылбаш керек да. Кемпровод боюнча мына бир такталды. А ким жооп берет эле? Алар бир жыл үч айдай отурушту. Бир жарым жылга чыгып отурушту. Ким алардын убасы боюнча канчасы оорудуп, канчасы жатты, канчасы операция болушту? Ким ага жооп берет анда? А кана демократия кандай сакталып атат? Мыйзам бузулуп атат да, туурабы? Чыга калып сүйлөгөндүн баарын камап, шак камап атат башкача. Депутаттардын баарын четинен коркутуп кетирип атат. Мына жаңы эле чыккан Бектазаровду кайра камап салды. Мен тиги Астанага келсем камап салды. Эми ал мен биякта болсом деле камалмак. Мен канчалап айтып атам, аксакал катары, ардыгер катары, адам укугу жүргөн катары, президент өзүн айтып атам, башкаларын айтып атам, укук коргоорун айтып атам, мындай болбойт, бул жол жакшы эмес. Эгерде Бекназаровду камай турган болсо анда баардыгын камабай. 14 мүчөсүн бору убактылуу өкмөт оңтой 14 мүчөсүн Отунбаевди баштап эмне үчүн камабайт? Отунбаева оңдо жүрөт. Алмазбек Атамбаевдин дайны жок, кайда жүргөнү белгисиз. Ал дарыланып келген эми ага кайда жүргөнү ал дааныс жок. Аны же камаш керек, же бийлик отуруш керек, бирдеме кылыш керек. Сарипов болсо Бектазаров менен сүйлөшкөн Сарипов болсо азыр чоңдордун баарына чапан жаап жүрөт. Башкалар башка убакыт өкмөт мүчөлөрү эмне үчүн андай болсо андай болсо баарын камаш керек. Эмне үчүн эле тиги ошол тиги ким менен Кеңешбек Дүйшөбаев менен эле ким камалыш керек? Тиги Бекназаров камалыш керек. Эми туура эмес да, баары да бирдей кылсын да. Телефон менен Бекназаров ким менен сүйлөшүп атат? Сарипов менен камалыш керек. Анда Сарипов да камалбайбы? Бекназаров эмне? Эмне кылды эле? Душман беле. Азыркы бийликке кошомат кылгандардын баары камалбайт, татынакай жүрүшөт, кызматта отурушат. Бирөө тетиги Германияда отурат элчи болуп, бирөө болсо тиякта жүрөт, бирөө болсо биякта жүрөт, бирөө болсо чарчактап ак үйдө жүрөт, а бирөө болсо Бектазаров болсо камалып жатат. Кудайына карабайбы, кичине мындай калыс саясат жүргүзсүн да. Же мен айтпасам, пожалуйста, диалогко чыксын азыркы бийлик.
Мен айтпасам анда аргумент болсо чыксын анда кир мен туура эмес айтып атсам. Баарын камай турган болсо тегиз баарын камайсың. Камаса баарын камабасың. Бул кандай бул эмне деп түшүнсө болот? Ошон үчүн мен просто айтар мындай туура эмес. Бекназаровдун өзүнүн ролу бар. Кемчилиги толтура анык. Ал Текебаев дагы, Бекназаров дагы убагында баягы ошол эле айрыкча Текебаевдер 10 жыл чылчакташты да, туурабы? Же арма же президенттик мамлекет эмес, же парламенттик мамлекет эмес, барда кылышты да. Мамлекет вообще карыз кабат отуруп калды. Анан ошон үчүн жаңы конституция иштеп чыктык, жаңы өкмөт курулду, жаңы структура иштеп чыктык, система өзгөрдү. Эми ал иштеп атат, жакшы иш болот. Эми бирок адам укугун тебелеби да, демократияны бузбады да, сөз эркиндигине өкмөтпөдү, адамдарды басага алып камабады. Эми кудайды карабайсыңар, или бул нерсе чеги болот да айланат. Мен укук коргоочу атып айтпасам ким айтат? Азыркы бийликке күйгөн адам катары бар. Дагы эле колдойм. Азыр мына президенттердин арасынан 6-6 президент иштеп атат. Эң жакшы аракет кылып аткан азыр Садыр Жапаров. Вот мына салыштырмалуу айтайын. Даже Акаев. Акаев ойлогом Акаев 15 жылга чукул иштеди эми. Бирок Акаевдин жасаган ишинен жасап алган зыяндуу иштер көп болду. Мамлекеттин башчысы катары иш таштап качып кетти. Өткөндө уялбай айтып атат кайра. Интервью берип. Мен эч кандай күнөм жок, менин бир күнөм дейт. Жанагы типографияны түзүп берген күнөм дейт. Уялбай. Ал мамлекетти таштап качкын президент атанып, баардыгы таштап качып кетсечи? Мамлекеттин куралдуу күчтөрдүн башчысы, мамлекеттин президенти Кыргызстанды баардыгы уят кылып качып кетти башка өлкөгө. Бул эмне күнөөсү эмеспи? Туура кылды парламент өткөрбөй коюп. Президент да туура кылды парламентке салып берди. Ошон үчүн биз деген мындайча ардыгер болуп калдык. Мына мен 35 жылдан бери саясатта мына бейл туура 35 жыл болду адам укугу деп жүргөнүм. Атабыз да. Президенттин айтып атабыз жакшы жагын, башка командасына жакшы жактарына министрлер азыр жакшы деп атат, көп министрлер. Парламент ичкен дегендер токтолуп атат. Мына шаардын баары оңолуп атат. Коррупцияга каршы күрөш жүрүп атат. Анын баарын айтып атабыз. Бирок күрөш жүрүп жүрүп анан ата балдары кызматка барбасын, туугандардын баары кызматка барбасын, алардын да соттош керек деген чечимдер чыгарып атат азыр. Ошондор мыйзамдар иштелип атат ККМ тарабы же башка. Атасы үчүн баласы жооп бербейт, баласы үчүн атасы жооп бербейт. Буда адам укугун тебелеген массалык түрдө тебелекке кирет. Мисалы бир туугандар бирөө жыгач уста болсо, бирөө министр болсо, министр мисалы коррупция кылса, мамлекеттин бюджетин жесе, а жыгач уста иниси эмне үчүн жооп бериш керек? А баласы мисалы атасына айтса, ата сен туура эмес кылып атасың, мамлекеттин байлыгына кол салба деген баласы айтып атса, анан баласын укпаса атасы дагы эле мамлекеттин бюджетинен кол салып жеп атса, а эмне үчүн атасы баласы жооп бериш керек? Чындыкты айтып аткан баласы. А баласын укпаган үчүн атасы эмне үчүн? Атасы жооп бериш керек да. Ошон үчүн бирдемени азыр мындайча айтканда укуктук талаадан чыгып кетип атабыз. Конституция иштебей атат, закондор, мыйзамдар иштебей атат. Азыр мына мамлекет айтып атат, биз мыйзамды конституциялык жолдо баратабыз дейт. Туура эмес да. Жолдо баратсак мыйзамдар иштесин да, конституция иштесе мондай ишке болбойт да. Эми жакшы жагын айтканым, муну уксун да, чындыкты уксун да. Мына азыр бир да жолугушу демократиялык коомчулук жолугушу жок. Пикет, митинг айтпайбы го, вообще жолугушу жок да. Президент мына демократиялык коомчулук менен жолугуш керек. Мен улуттук жыйын кылсын деп айткам. Баары жолугушалы. Өлкө кандай болот? Кыргызстан кайда барат? Улутубузду кандай өнүктүрөбүз? Дүйнө эле азыр дүйнө да буркан шаркан болуп атат дүйнө. Дүйнө азыр буркан шаркан болуп атат. Мына дүйнөлүк согуш чыгып кетүү коркунуч келип чыгып атат. Мына Ближний Востокто абал өтө оор. Адам укугу тебеленип, миңдеген адамдар кырылып атат. Мына Ливанды айткыла, Палестина айткыла. Мына ушундай кезде Кыргызстан кайда барат? Кимдер менен болобуз? Кимден куйругун кармайбыз? Улут катары сакталып кала алабызбы? Мына ушул жерде улуттук жыйын кылыш керек президент башында туруп. Аны уккан жок. Айтып атам. Курултай өткөрүп атабыз. Курултай эмне? Курултайдын баары азыр кошоматчыга айланды. Мына декабрда чогулат, президентти мактайт, бийликти мактайт, бийлик алардын баарын эме менен алып келет. Самолет менен алып келет, бияктан тамак берет, жаткырат, бүт баарын оплачивать этет да кайра кетирет. Все. А ушу курултайбы? Курултайдын баарын азыр дежурныйга айландырып алсын. Ал эмес, татынакай улуттук жыйын кылыш керек. Улуттук жыйын анан улут жөн адам укугу кандай болуп атат? Сөз эркиндиги эмне болот? Эмне үчүн камалып атат? Улутту кандай өнүктүрөбүз? Эмне кылабыз? Демократияны кандай сактап калабыз? Мына ушул жөнүндө сөз кылыш керек. Анан ушул эле жерде сиз институттардын маселесин дагы жакшы айтып кеттиңиз да. Ошол буга чейинки дагы буга чейинки бийлик учурунда деле мисалы соттордун
мыйзамсыз чечимдерин айрыкча саясий иштер боюнча мыйзамсыз чечимдерин ошол эле азыркы президент Садыр Жапаровго карата болгон чечимдерин деле эсибизде бар да. Ошол эмне үчүн мисалы бизде сот бийлиги мындай өзүнчө көз карандысыз, кайсы бир өзүнүн көз карандысын куралган жок? Эмне үчүн бийликтин бир куралы болуп калды? Анткени мына сиздин сөзүңүздү карата айтайын. Садыр Жапаровду, Кулувду, ошол эле Текебаевди, кысасы камалган саясатчылардын баарын, ошо Темир Сариевди бүт камалган, Алимбек Жээнбековду баштап бүт камалган саясатчылардын баарын соттогон, соттордун баары тиешелүү жазасын алыш керек болчу. Мисалы Садыр Жапаров дагы ошондо мына Каныбек Иманалиев айтып чыкты, ким айтып чыкты? Бирөө айтып чыкты. Ким жана деп баягы тиги премьер министр болуп Садыр Жапаров шайланатканда Жанар Акаев айтып чыкты менимче. Эй, айланы сот соттор өтүп атканда ошол Садыр Жапаровду соттогон судья эмеден өтүп атканда жогору кечти. Айтып чыкты, эй, кайсы бетиңиз менен ушу ушуга келдиңиз? Кайрадан сот болоюн деп. Мына Садыр Жапаровду сот болдуңуз деп. А Садыр Жапаров аны кечирип койду. Мына азыр бир дагы соттордун баары наказание алган жок. Мына соттордун баары тиешелүү оор жазасын албагандыктан мына ушундай абалга келип атабыз. Мына азыр дагы Кемпирабат боюнча мына акталды. Мына азыр журналисттер акталды деп айтып атасыңар. А ким аны соттоду? А ким аларды тергеди? Ким иш козгоду? Ким камады? Бардыгы тиешелүү жазасын алыш керек да. Бизде деген тартип болуш керек да, туура. Сен бирдеме иш кылдыңбы? Эй, бийликти нукур кылгузум дейт. Бир чети азыркы бийликте мына бүт камап атат. Кесин ана криминалдардын баары камап атат. Ичпеген жана жегендердин баарын кустуруп атат. Мына акыры бийлик нукур кылгузун экен да. Туура кылып атат бир чети. Мына криминал азыр жолго салынып калды. Жанагы көп Райым Матраев баштап мына алардын баары тиешелүүге отурушат мисалы, же чыгып атат, миллиарддын баарын төлөп атат. Акыры мына бийлик нукур кылгузун болот экен да. Бул иши жакшы. Бирок ошонун баардыгын аягына чыгарыш керек да. Мына кайраларды чыгарып атат. Мына кустуруп берсе эле болду, баарын чыгарып салат. Эми айтып атат, эми жарым жок дегенде жарым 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 мен отурат мындан кийин. Кускан күндө дагы 10 жылга келсе 5 жылына отурат деп атат. Эй, ал туура эмес, жарым мөөнөт эмес, толук мөөнөтүнө отуруш керек. Эгерде 20 жылга кесилсе бир коррупционер миллиарддаган акчаны өлкөгө зыян кылса, 20 жылга кесилсе анын миллиарддаган акча бир 100 миллион сомду кусуп берсе 3 жылын 2 4 жылын ылдыйлатыш керек да, 16 жылга отуруш керек. Жарым жыл эмес, ама жарым суроо эмес, толук менен отуруш керек. Отошондо анан коррупцияга каршы катуу сок курулат. Анан азыр кустуруп берсеңер чыгарып ийсе мына өзүлөрү азыркы бийлик моюнуна алып атат. Көрсө мындан жыйынтык чыкпайт экен. Биз токтото албай атабыз коррупцияны. Эми токтото только жарым жарым мөөнөтүнө отургузат. Жарым эмес, толук мөөнөтүнө отургузат. Жеңишкендердин баарын. Мына азыр мамлекеттин баарын жеп алышты. Мына азыр Садыр Жапаров менен азыр мына Куташиев айрыкча камчы кыдырышат, ушу менен аракет кылып атат. Жүрөгү ооруп атса керек, өзүнүн ооруган жүрөгү. Анан биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Акыркы суроо Бириккен Улуттар Уюмунун адам укуктары боюнча комитети ошол Болот Темировдун иши боюнча маселени карайт экен. Бул жакында эле белгилүү болду. Негизи Кыргызстандагы болуп аткан окуялар ошол эле Европа Коопсуздук Кызматташтык Уюмунун кечээки Варшавада болуп аткан чогуу жыйынында талкууланды. Буларда ушул бир эмес бир канча өлкөлөр Кыргызстанда болуп аткан окуяларга өздөрүнүн мындай бир пикирин билдирип ушул кыргыз өкмөтүнүн саясий бир иштерден саясий куугунтуктоодон баш тартууга чакырыптыр да. Кыргызстанга ушундай болуп аткан нерселер дүйнөлүк деңгээлде мамлекетке кандай таасир тийгизет? Анын жыйынтыгында эмне болот? Мисалы дүйнөлүк жалпы биз ошол Түркменистан же болбосо Түндүк Кореяда болуп дүйнөлүк жалпы саясатта мындай бир уулактап бараткан жокпуз бу ушул саясий саясаттын жыйынтыгында. Перизат, мен бир көптөн бери айтпай жүргөн бир ойду айтайын. Эми мен дагы сокко калышым мүмкүн. Мени да сындагандар болот. Сындай берсин, бирок мен баягы изгой. Мен мына 35 жылдан бери укук коргоочу болуп келатам. Башка ишти кылган жок. Мен ушул эл аралык уюмдардын Human Rights Watch, Amnesty International, Freedom House, Международный уголовный суд ушул уюмдардын баардыгынын чечимдерин аткарып, ошолор менен иштешип келаткан адаммын да. Мен мисалы эл аралык уюмдардан грант алган жок. Алардын капчысын чаппан жок, бирок жүрөгүмөн укук коргоочу эл аралык уюмдарды ОБСЕ
ішкені оңды генерал ұйымдарды мен жаңа атап кеткен ұшыншалық бір сыйлап қуып келгенмін да. Журналистік союздарды ошо бір ошонун баарын угуп келгем. Бирок мына мен азыр 65'ке чыктым. 35 жылдан бери адам укугу деп жүрөм. Бирок менде дагы мына азыр ушунчалык бир өзгөрүүлөр болду. Укук коргоочу катары мен өзгөрүп атам да. Анткени менин көз караштарым өзгөрүп атат, позициям өзгөрүп атат. Мына ошол эле эл аралык уюмдар, ошо адам укугу боюнча уюмдар, ОБСЕ болсун, ошолордун баардыгы ойлору жакшы келсин. Келсин ойлору жакшы. Бирок көбүнчөсүн ойлору. Анткени алар грант берет, проекттерди ишке ашырат. Аларды финансировать этет, мисалы биздин НПО-лорду Казакстандагыны, дүйнөдөгү ошол аны НПО-лор аркылуу ошол өлкөгө мисалы таасир берген аракет кылат. Мисалы ошол эле Белоруссия Тихановскойду пайдаланып, тиякта жанагындай бир цветной революцияды уюштуруп, ошолор адамдар чыгарып пикет митинг кылып, түрдүү акцияларды уюштуруп, анан ошо бийликтин алмаштыруу аракет кылып, ушундай бир аракеттери бар экенин мына кийинчерээк мен билип жүрөм. Мына ошо Россияга каршы Немцов убагында Немцов өлүштө туура эмес, конечно, мен каршымын. Мисалы аябай осуждаю. Күчтүү пайда. Уже ошол убагында канча миңдеген адамдар ошо колдоп чыгышкан да Россияга каршы. Көрсө Россияда Путинди алмаштыруу үчүн аракеттер болгон. Мына Белоруссияда Лукашенкону алмаштыруу үчүн аракет болгон. Кыргызстанда дагы азыркы бийликти алмаштыруу боюнча ошол эле Сооронбай Жээнбековду мына НПО-лор кетирбесе дагы все равно өзүнүн ролун аткарды да. Ошон үчүн мына МУЦ деген бар. Международный уголовный суд. Мына Путинге каршы аны Омус менен экөөнү камалсын деген чечим чыгарды. Чыгарды. Көрсө эл аралык уюмдар, укук коргоочу уюмдардын баардыгы киреси. Алло. Төрөйүнбү? Мисс Ооба. Төрөйүн болуп калды. 140. Эл аралык уюмдардын Болчу. баардыгы көрсө өздөрүн жанагы каржылап антимитип аракет кылуу менен ошо мамлекетке да өзүнүн таасирин, саясий таасирин эметип бийлик алган аракет кылган жактары бар экен да. Анан алар баягы батыш мамлекеттерин, Американын куралына айланат экен. Мына ушундай жактарын билдик да. Мына азыр Украинада согуш ошондон келип чыгып атат. Мына Запад ушу Украинаны колдоо менен эмне кылып атат? Эмне кылып атат азыр? Карачы, бир тууган мамлекеттер чабыштырып атат. Славян мамлекеттер чабыштырып, өкмөт азыр Украинада канчалаган шаарлардын баары талкаланып, элдин баары миллиондой мигрант болуп, качкын болуп кетип атышат. Мына ошон үчүн Западдын баардык эле эмелери туура деп айта албайм мен. Конечно, адам укугун бирок мамлекет дагы биздин мамлекет кыргыз мамлекети Жапаров башында турган мамлекет дагы эл аралык уюмдардын да чечимдерин сыйлаш керек. Аларга кол койдуңбу? Мына совет по правам человека мүчөбүз биз. ООНго мүчө. ООНго мүчө болгон ООНдун эл аралык институттардын чечимдерин аткарганга аракет кылыш керек. Конституцияны, декларацияны аткарганга аракет кылыш керек. Бул жактан эл аралык уюмдардагы туура эмес аракеттер болуп атат. Ички кызыкчылыгы менен. Бийлик дагы туура эмес аракеттерге барып, эки тарап тең эл аралык саналы сенин баарын бузуп атышат. Ошон үчүн мен көз карашым өзгөрдү да чын айтканда. Ошол эле кээ бир НПО-лор дагы ошол эле батыштын гана эмесин камчысын чабат да. А мамлекетти ойлош керек да. Мамлекет улам эле бийлик алмаша берсе мына Кыргызстанда канча 6-нчы президент болот. Канча 2 жылдан 3 жылдан эле кетип атышат. Качып кетип атышат башка өлкөлөргө. Жакшы болдук мына. Мына өлкөбүз өнүкпөй калган да. Мына эми азыр мына 3 жылдан бери бир кичине өнүгүү жолуна түшүп атабыз. Ошон үчүн бул жагын да ойлонушубуз керек да. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Бишкек шаарынын Ленин райондук соту жапырт камалган 11 журналист боюнча жыйынтык чечимин талкууладык. Эскерте кетүүчү нерсе, бул Ленин райондук соту Махабат Тажибек кызыны 6 жылга, Азамат Ишенбековду 5 жылга, Актылек Капаров жана Айке Бейшекееваны 3 жылдан пробациялык жазага чегерди. Ал эми Максат Тажибек уулу, Акыл Орозбеков, Жумабек Турдалиев, Жоодар Бузумов, Сапарбек Акумбеков, Сайпидин Султаналиев жана Тынстан Насыбековдорду актоо чечими кабыл алынган. Бүгүн биз ушул жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто укук коргоочу, Борбор Азиядагы адам укуктары боюнча конгрессинин координатору Турсунбек Акын болду. Турсунбек мырза, келип бергениңизге чоң рахмат. Сау болыңыз. Алып барган мен Перзат Сайпурган.